Азыр мына жерде бир уюмга келели дагы, бир эле талап: контролду кайтарып бергиле, болду, башка эле эч нерсе керек. Азыр мына ичкериде биринчи потокто кирип кеткендер кимдер бар, тааныштары? Азыр ол жерде кандай сөздөр болуп атат? Может, ол жерде алдын ала киргизип койгондур полный өздөрүнүн адамдарын, каяктан билебиз? Азыр мына жерде Өзгөн районунда жашаган Кызыл Октябрь, Кара Ул айыл өкмөтү, мына Ана Кызыл Шорбошат, ушул жерде мына Жаңаарыктын правдасы, ошол жердин элдери полный билет, көзү менен көрүп жүрөт, мал кайтарып жүрөт бизге окшоп. Ошолордон алыш керек сөздү. Азыр ол Оштон алып келип, Бишкектен алып келип туруп, бул жерден сурасаңыз, мына биздин арабызда эми жүрөт, неге келгенин билбейт максатында. Ошого азыр мына жерде элдер чогулайлы дагы, бир талап менен кирейли. Надо быть, өзү эң чын чынына келгенде эл батпай калдыбы, мына жерге чыгып туруп айтыш керек эле. Ооба да. Ушул жерде сүйлөш Ушул жерде керек эле. сүйлөшүш керек. Неге анын ичине кирип атат? Биз эмне, аны жейбизби? Ооба. Бул жерде эч кандай коркунуч жок, бул жерде баардыгы Бизден коркпойт бир эле. эле талап: жер эле. Башка эч нерсени сураган ишим жок бул жерде. Ушул жерге келсин, мына жерден чыгып сүйлөсүн болбосо. Азыр о ичкеридегилерди бизге караңгы. Биз азыр экинчи потокко кирсек, биздин сөзүбүз биздики айтылабы, айтылбайбы, жетеби, жетпейби? Биринчилик менен кетип кала Бүтүп калдыбы? Биринчи менен. Ошого бул жерде азыр биз өзү кыргыздар өтө момун калып келебиз да. Ооба. Азыр мына жерде эмне десе ынап турабыз. Мына биздин күч органдар мына жердин көчөсүн азыр ачты. Бул жерде неге, неден коркуп атышат? Киргизбейби баардыгын? Ана жерде место таппай канчасы жүрөт көчөдө азыр айланып. Бул жагы о Бишкек стоянканы эми жаап коюптур, бул жагы мына Шер Алыга чейин пробка азыр. Эй, элдер кириш керек го бул жерге, келбейби? Элдин укканы келгенде ачыкка чыксын, анан ал жерге колонка менен. Эч ким бул жерде жулунуп алынган эч ким жок, просто бизге бир эле талап: компроводду кайра кайтарып бергиле. Ошол эле. Азыр бул жерде 900 горизонталь дегени менен, бул жерде если ошого макулдук берилген болсо, 9800 гектар жер, 6000 гектарга жакын жер, анын чекесиндеги жерге нейтральный зона эсептелинет. Еще 250 метр жер сурап атат экен деп атат, ол кошулса 400 метр болот. Биздин адырбактар кетет, биздин айылдар кетет. Бул нерсени биле турган адамдар чыгып неге сүйлөбөйт?